Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 3 октябрь 2024-жыл. Мен сиздерге Кирпичныйда жайгашкан, мына ушул Эл Насип курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөрүлгөн жаңы новостройка домдон сатыла турган үч бөлмөлүү даяр сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту сонун болуп жасалган даяр квартира, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Жакшы жери, жанагындай буюм тайымдары деле бир 80-90 проценти сиздерге калтырылат экен. Дареги Кирпичный району, Эл Насип курулуш компаниясы курган жаңы домдордун алдында турам. Билесиздер, туугандар, Ак Тилек тараптан келсеңиздер болот, кааласаңыздар, Новокатский подъем тараптан келсеңиздер болот. Эки тараптан тең келип, Асан Үсөн маркетинин эле артына өтсөңүздөр, мына ушул домдун алдына келип каласыздар. Ошто бир эле жерге түшкөн Эл Насиптин домдору, туугандар. Мына домдун алдын көрүп атасыздар, баардык условиялары бар. Парковочный место өтө кеңири экен. Кийин дагы келип, өзүңүздөр көрүп, дагы да бир толук маалымат алып кетесиздер. Адамдар өтө көп жашайт, туугандар. Беш алты блок болуп түшкөн, көрүп атасыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул акыркы Д блогунда, мына ушул блокто, тогуз кабаттан турат. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, алтынчы кабатта жайгашкан. Жакшы жери, могул жакта лифт орнотулган, чыгып келе бересиздер. Бул ошондо алтынчы кабаттын коридору болуп калат. Так, сквозной квартира, эки тараптан күн тийип, шамал жугуп турат. Анан ремонттору дагы сонун. Келесиздер, жашайсыздар. Даяр квартира экен. Үч бөлмөлүү квартира, алтынчы кабат, жалпы аянты 92 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына ушундай коридорлору дагы кеңири. Мына, туугандар, караңыздар, бүт баардыгы бар. Даяр квартира. Келесиздер, жашайсыздар. Ушундай. Анан ээси, сөзүнүн ачыгы, эмнеге сатып атат экен деп баарыңыздарга эле кызык болот да. Акча керек болуп калыптыр срочно, ошол себептен гана сатып атам, өзүм жашаган эле квартира деди. Ушундай, туугандар, үч бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 92 квадрат метр, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Мына бул биринчи бөлмөсү, менимче, кухнясы болуп калат. Өз менен көргөзүп кете берейин. Анан буюм тайымдарды көрүп атасыздар, туугандар, 80% буюм тайымдар калат экен. Айнек терезелер пластик, мына мындай тосмосу менен экен. Бул жакта айтсаңыздар, мына Кирпичныйдагы жанагындай төрт кабаттуу, беш кабаттуу домдор көрүнүп калат экен. Ушундай. Так, туугандар, ошондо бул биринчи бөлмөсү болду, кухня. Анан могул жеринде дагы бир кошумча бөлмөсү бар экен. Бул бөлүштүрүп аласыздар каалагандай кылып, чай ичип отура турган бөлмө же тосуп туруп детский кылып алсаңыздар болот. Кыскасы, варианттары көп, туугандар. Так, ушундай. Анан жакшы жери, мына квартирага киргениңиздерде ушундай прихожкалары деле кеңири, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Так, солго бурулсаңыздар, мына биринчи бөлмөсү экен. Так, светтерин жандырып коеюн. Мына, туугандар, бул зал, конок бөлмөсү. Занавеска бүт баардыгы илинген, караңыздар. Дивандар бар экен, баардыгы сиздерге, кудай буюрса, калтырылат, туугандар. Ремонтторуна сөз жок. Эми жаңы дом, туугандар, жаңы квартира. Андай жаңы домдорду билесиздер, косягын таба албайсыздар. Мындайча айтканда, даяр эле квартира, келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Бул экинчи бөлмөсү болду. Так, бул жагы мына дагы бир бөлмөсү. Потолокторун караңыздар, сонун кылып жасап коюптур. Тех паспорту жакынкы күндөрдө берилет деп ээси мага информация берди. Азыркы учурда лифт деле орнотулуптур, адамдар деле жашап атат. Коридорлорун декор кылып, бир аз ремонттоп берет дагы, анан тех паспортторун сиздерге, кудай буюрса, тапшырат. Документ боюнча маселе жагалбайт, мындайча айтканда. Кийин келип, маалымат алып, таанышып кетесиздер өзүңүздөр дагы. Мына, туугандар, бул жагы дагы бир бөлмөсү, караңыздар. Үчүнчү бөлмөсү, туугандар. Үч бөлмө плюс кухня, анан санузел болуп калат. Ушундай. Так, дагы кандай маалымат берсек? Акыркы бөлмөсүн көргөзүп бердим. Эми санузелдерин көргөзөйүн. Мынакей. Могул жакта полочкалары, аристону, күзгүсү, раковина, ванна баардыгы бар. Даяр квартира, туугандар. Мына күзгүлөр дагы необычный экен, мына жанат экен. Мындай басып койсоңуздар, өчүп калат. Так, бул жагы баарыңыздар эле билген ажатканасы, вытяжка бар. Баардыгы жакшы. Анан көп деле бийик эмес, алтынчы кабат, туугандар. Лифт менен кийин чыгып түшүп тура бересиздер, кудай буюрса. Так. Ушундай. Дагы кандай маалымат берсем? Болду окшойт менимче. Үч бөлмөлүү квартира, сквозной планировка. Эми баасын айтайын. Баасы канча дей турган болсоңуздар, квадрат метри 92, ар бир квадрат метри, туугандар, 850 доллардан бааланды. Өтө жакшы баа. Себеп дегенде ремонту жакшы, буюм-тайымдар дагы калып атат, даяр квартира болуп атат. Квадрат метри 850 доллардан, анан кеми бар. Бул жерде ээси айтты, ала турган реальный адам болсо, наличка болсо акчасы, 800 доллардан эсептеп сиздерге сатат экен, туугандар. 800 доллардан квадрат метри. Баарыңыздарга ийгилик. Ээсине срочно акча керек болуп калыптыр. Жумуштарына байланыштуу, ошол себептен гана сатып атам. А так баардыгы жакшы деди, туугандар. Эч кандай ала бериңиздер, баарыңыздарга ийгилик. Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр, туугандар.